Биз менен ушул «Кыргыз кыштак кайтмас» командасынын жетекчиси ушул киши болот экен. Өзүңүз бир тааныштырып айтыңчы анда. Кайтмастан Абдуллаев Батырбек атым. Ушул эми колдон келишинче командалар түзүп келдик. Эми биз дагы эл катары ойнойбуз, балдарды кызыктырып, көк бөрү оюнуну Кыргызстанда күчөйтөйлү деп, колдоп кубаттап, биз дагы ушул оюнга салымыбызды кошолу деп келдик. Ушуну уюштурган Көк бөрү федерация жетекчилерине рахмат, Акыл укабызга рахмат, судьяларга, баарыга рахмат. Ушундай оюндарды көп көп кыла берсиндер, жаштарды көбүрөөк спортко көңүлүнү буруп, ушундай спорттор менен машыктырып, көчө көйдө беймал бечак жүрбөй, ушундай спорттор менен машыкканы жакшы деп ойлойм да мен. Ушу рахмат жетекчилерге, ушул оюндарды уюштуруп, ушул элибизге рахмат, Алла ыраазы болсун баарынан. «Кыргыз кыштак» командасында кемчиликтер болдубу? Өтө кемчиликтерибиз көп болду. Акча тартыш эми азыр эми жакшы эле. Эми балдарыбызга рахмат, көп балдарыбыз жардам берди. Мына Кутбидин, Фархат, өтө көп балдар жардам берди ушул оюнду уюштуруп, ушул оюнга жетишибизгечи. Мен ойлободум эле биз быйыл чыга албайт окшойбуз деп. Кудайга шүгүр, рахмат ушул балдарыбызгачы, ушулар жардамдашып, жардам берип, ушул жерге келдик да. Алла ыраазы болсун ошол балдарга. Значит, баардык эле командаларда ушул каражат жагынан проблема болуп атат экен да азыр, ошондой болду? Ооба, ошондой бир аз. Балдарды каражат топтогон жакшы жетекчилердин. Каражат жагынан тартыш болуп, ошондой болуп атат. Эми кыйналып кысталып, жаныбыздан болсо да сарптап, эми балдар көңүлдөр көтөрүш керек да. Эми ошо аракет кылып атабыз. Эми Кудай кааласа, жакшы. Балдарга эми рахмат, өздөрү дагы түшүнүп, билип, издеп табып, иштеп, кечеси күндүзү ушу көк бөрүгө барабыз дешип. Ушул Кадамжай районуга ушул канча оюн жетиштүү деп ойлойсуз? Эми кайра кайра кылса деле боло берет. Биз дагы эми колдон келишинче аракет кылып келебиз. Өнүктүрүш керек болуп атат ушул оюндучу. Өтө кызыктуу, жакшы оюн экен, кыргыздын бир намыс, бир эмеси да оюнучу булчу. Ушуну күчөтүп, күчөнтүрүп чыгарыш керек да дүйнө жүзүгө. Болду, рахмат сизге, бизге кылаңыздар.